Ассалам алейкум, урматтуу замандаштар! Ушул видеону мына жора жолдош менен бөлүшүп койгула. Өтө стилдүү кийинем деген жигиттер, парочкалар келип, аябай көп кийинип атыптыр да. «Назар Шоп Москва» деп мына Инстаграмдан аябай популярдуу болуп чыгып калат, кирсеңиздер билесиздерби. Мына ошол жигиттин дүкөнүнө келип, атайын обзор жасаганы келдик. Келе бересиздер. Анан башка областтагылар дагы аябай көп жазып атат: доставкалар барбы, эмнеге бул областка ачпайт, эмнеге ал областка ачпайт деп жазгандар бар го. Баардыгына жеткирип беришет. Издек Яндекстен салып беришет. Салмак менен боюңузду айтсаңыз гана жетиштүү. Качество жагынан жакшы. Анан жаштар, биздикилер сүйүп кийген кийимдерди гана алып келип сатат ар дайымчы. Көргүлө, мына курткалардын түрлөрү бар. Бааларын кошуп, азыр өздөрү өзү дагы айтып берүүгө аракет кылат. Мына шымдар, курткалар, жилеттер дегендей, молодежный кийимдердин түрлөрү бар. Мына көрүп атканыңардай. Азыр, Назар, кел, өзүң бир эки маалымат айтып жана кылып бер. Анан өзү дагы жаңыча стильный ушундай кийимдерди дизайнер жанагы кылып чыгарып атыптыр, өзгөчө дизайнер менен дегендейчи. Андан бир катар мактанганча көргөзүп беребиз туугандар. Мен чын сүйүнүп көрдүм да, өзгөчө качество менен. Назар, ке, ассалам алейкум, иштериң жакшыбы? Сени элдин баары эле тааныса керек, ар дайым чыгып жүрөсүң, бир катар тааныштырып. Ассалам алейкум, достор! Ушул биздин магазин Москвада, метро 1905те жайгашкан. Адреске чейин 2-3 минутта. И башка областтарга да доставка кызматыбыз бар. Магазин саат 10дон 9га чейин иштейт. Кийгенге эмне керек болсо, баардыгы бар: носки, кепка, куртка, шым. Шымдардын 150дөн ашык түрү бар. Курткалардын жука, калың. Кээ бирлер машинада жүргөндө жука куртка издейт, алар да бар бизде. Кээ бирөө көчөдө көп жүрөт, калың курткалар бар. Ошол өзүбүздүн дагы фирменный кийимдерди өзүбүзчө чыгарып атабыз. Ошол худи, башка цветтери бар дагы. Бул жакта башка дагы дизайндар даярдап атат. Өзүм ошо кийимге көп кызыккан үчүн. Эки кабат экен да мыначы. Булар ичинде подкладкасы менен эки кабат. И мунун өзгөчөлүгү, бул жерде кармашкасы бар, телефон салып ала турган. Кээ бирөө ойлойт, муну салганда бияна чыгып калат. Жок, бул жагы өзүнчө чөнтөк, бул жакта мешать этпейт. Мындай парпайып, өзүнчө башкача чыгат экен да дизайндаганчы. Азыр молодежьтор оверсайз кийип атпайбы, ошого. Оверсайз. Оверсайз кылып экенбиз дагы. Бул жакта дагы бизге каттап алсаңыздар, дагы акырындан көрсөтүп турабыз. Баардыгы этап этап менен чыгып атат. Курткалар баалары ар кандай: 4400дөн, бул Поло брендте, булар 4700дөн, 3900дөн башталат, 15 000 рубльга чейин. Средний ушулар 4900дөн. Эң кымбат курткаларыбыз ушулар, эти пух, натуральный, дизайны өзгөчө, тигилиштери. Булар ошо 14 900 рубльдан. Ушул эле сыяктуу мынакей оверсайз, ушулар 15 000ден. Бизде эки цвети бар. Орточо цветте, мисалы, моундай кээ бирлер ачык цвет кийет, булар 4500 рубльдан. Чоң курактуу кишилерге бар, 4500 рубльдан ушулар. Булар капюшон менен. Кээ бирлер ошо капюшон чечип кийип көрөт, ошо капюшону кайра тага албай калгандар. Узун курткалар бар, 5500 рубльдан. Средний дагы, тизеден ылдый түшө турган түрлөрү бар узун курткалардын дагы. Бул жакта шымдарды, джинсылар көбүнө эсе Турцияныкы, 3200 рубльдан. Арасында 2900, 2600 рубльдуктар бар. Мурда 1500 рубльдуктар джинсылар сатканбыз, бирок сапаты ошо баасына жараша болуп, кээ бир кардарларыбыз нааразы болуп калбасын деп, ошо көп болсо бир 500-600 рубль, бир аз кымбатыраак, сапаттуу. Классический дагы бар экен да. Классика. Жума сайын скидка болуп турат. Кээде бизде өзүбүздүн магазинибиз кичинекей, кээ бир кийимдерден бирден, экиден калат, ошолорго скидка кылабыз. Таза, сонун, адал кийимдер. Скидканын максаты ошол. Кээде местобуз жок, ошого скидка кылабыз кээде бирден, экиден калган кийимдерге. Магазин кичине болсо дагы, бир эле ушул илген жерге, мына ушул полка деп коебузбу, илген жерге үч, төрт модель турат. Мына өзүнчө бөлөк, бул өзүнчө, төртөө төрт кыл модель. Булардын размерлери бар. Ооба, размерлери бар. Кээ бирлер ойлойт, магазинибиз кичинекей, анан выбор аз депчи. Жок. Выбор көп, ооба. Магазинди эле чоңойтконго аракет кылабыз биз. Эми бул жакта чет жерде жүрөбүз, анчалык көп вложение кылгым келген жок негизи. Көбүнчө ошол сапатка и модельдер көп болуп келгенге, ошо эки батырганга аракет кылам. Бизде бут кийимдер да бар, түрлөрү пол классика көбүнчө, пол спортивный, спортивныйлар көбүнчө бизде. Пол классикага ушул варианттар кетет. Азыркы сезонго баардыгы термолор, ичи фольга, сырты суу өтпөй турган. Баалары? Баалары ар кандай. Баалары, мисалы, 3900дөн, 3500дөн, олар 5200дөн. Термо кожалар 5200дөн, 4700. Ичи мех, сырты термо, суупу жан чачынга. Булар летнийлардан калган, 4500 рубльдан. Анан эң жакшылары бизде, кымбаттары ушулар, 5500 рубльдан, ичи тышы термо. Булар 4700дөн, булар да ичи тышы термолор. Кийимдин деги аябай көп түрү бар экен. Курткалардын баалары негизи мындай, 14 000дик деген куртканын бир үч төрт түштүк эле калыптыр да, а так баардыгы 4500, ошондой курткалар экен да. Көрүп атасыңарбы, мына мындай тартып койгон эле өзгөчө курткалардан, необычный. Жана мен кийип жүргөн ак куртканы деле мындай обманкалары менен, аны деле ушул жерден алып кийип жүрөм. 2 жыл болду, аябай жакшы чыкты да, чындап эле. Канча жуудум аны, ак. Көрүп атасыңар, а куртканын түрлөрү аябай көп. Мындай необычный ушундай курткалар бар, көрүп атасыңарбы, өзгөчө моделде. Кыскасы, туугандар, ушул өзүбүздүн мекендештер кийген молодежный шымдар, курткалар, ушундай полный эле ызы чуулар бар экен. Мына, көрүп атасыңар, водолазка дейбизби, мына полный эле келип алып кете бересиңер. Метро 1905ке аябай жакын жерге жайгашкан. Адресин төмөндө көргөзүп койдум. Машина менен келчүлөргө деле парковкалар издегенге бар, 10дон 10го чейин кызмат көргөзөт. Келип алып кийингиле, өзүбүздүн мекендештердики, туугандар. Мына ушундай однотонный ушундай футболкалар дагы бар. Качестволору мындай видеодон деле көрүп аткандыр, хб окшойт го менимче. Назардын үстүндөгү футболка сурагандарга мына ушундай ак көйнөктөрү бар экен, мына көрүп атканыңардай. Кыскасы, ушундай, туугандар, келип кийинип кетип тургула. Жанагы 10дон 10го чейин доставкалар бар. Ушул жакта эки примерочный бар, ар дайым поддержка кыла берелик. Ушул стилдүү ушундай кийингендерге жөнөтүп койгула ушул видеону. Кепкалар бар экен, мына өзгөчө кепканы деле аябай көп издеп калат го. Кепка менен ооруган бирок бөлөк да, мындай кызыгып каласың да, жарашыктуу болгон болсо кийгиң эле келет ушундай. Ассалам алейкум, көрүшкөнчө.